Исфара районунун Саманион айылын алдык толук бойдон, 18,4 гектар. Көрсөткүлө, мына, 19,4 гектар жер. Мына, мына суунун берки бетинен алдык. Мына, мынуну алдык. Так, бул айыл, булардын айылы. Мына, Көк Таш айылы менен эле чабышып, тытышып эле жатчу, билесиңер да. Мына, муну алдык. Муну андан кийин Дахма айылынын бир бөлүгү деп коет. Мына, Дахманын бир бөлүгү деп коет. 3,1 гектар жер алдык. Бул дагы ушулар жашашчу, бул жерде да жашашчу, бул жерде жашашчу. Бул эки айылды тең биз алдык булардан. Так, Кожо-Жайлоо айылынын бир бөлүгү, 21,5 гектар жер. Мына, мынабул жерди алдык. Кожо-Жайлоо айылынын ушул жерде, мына, биздин, мына, кыргыздар, мына, Үчтөө айылына кошулуп кетет кийин. Үчтөө айылына кошулган 21,5 гектар жер да. Говсуфар участогунан 2,17 га, мына, ушундан 2,17 га алдык. Миң Булак участогунан 42 гектар бакты алдык. Мына, Миң Булактан 42 гектар бакты алдык. Буга дагы, бул жерде өрүк багы бар. Муну местныйлар ушул жакшы билишет, мына, миң булактыктар жакшы билет. Миң Булакка кошулуп кетет да кийинчи. Так, Латкон участогунан бир бөлүгүнөн 55 гектар алдык. Мына, могул жерден, могул жер, мына, 85тин ичиндеби бул? 85тин ичинде. Ушул жерден биз 55 гектар жерди алдык Латкондон, суулуу жерден алдык. Суулуу жерден, Латкон участогунан алдык. 142,7 га жер алдык, 80 соток көбүрөөк алыппыз.